Түштүк Кореянын эң кооз салттарынын бири үйлөнүү үлпөт тою Астанада көрсөтүлдү. Бул иш-чара тарыхы тереңде жаткан салттар менен эле эмес, эки үй бүлөнүн биригүүсү жана ошондой эле жаңыдан турмуш жолуна аттанып жаткан жаштардын жашоосунда кездеше турган ырым-жырымдарды чагылдыруу. Холле жараяны көп кылымдардан бери келе жаткан, көздүн жоосун алган турмушка аттануу жөрөлгөсү. Ал Казакстан Корея достук бакчасында алгачкы жолу болуп өттү. Казакстандагы Корея элчиси Ким Дэсиканын айтымында, Кореянын назик жана кооз салттарын көрсөтүү үчүн Түштүк Кореядан Астанага атайын артисттер тобу келишкен. Бул ирет Андон шаарынын артисттер труппасы келгендигин белгилеп кетким келет. Бул шаар Корей маданиятынын улуттук салттарынын чордону. Алар өздөрү менен дал, ушул кооз жана көрктүү улуттук костюмдарды ала келишти. Аталган иш-чара Казакстанда өтүп жаткандыктан сиздерге урмат сый көрсөтүү максатында казактын улуттук кийимдерин кийүүнү эп көрдүк. Иш-чарага катышуучуларды бойго жетүү жашына өтүү жараяны кызыктырды. Бул салт Корея элинде бала жарык дүйнөгө келгенден кийинки өмүрүндөгү алгачкы жөрөлгөлөрдүн бири болуп саналат. Жаш өспүрүмдөрдүн башына кван баш кийими кийгизилет. Ал эми кыздар болсо чачтарын жыйнап, пин чач сайгысын тагышат. С семьей пришли, чтобы посмотреть. Все классно, интересно, особенно. Бул жөрөлгөлөрдү көрүү үчүн үй бүлөбүз менен бирге келдик. Баары өтө кызыктуу. Ханбокту кийип көрдүк. Азыркы тапта корей тилин үйрөнүп жатам. Алардын маданияты абдан жакты. Астанадагы Корей маданият борборуна ыраазычылык билдирем. Алар мындай иш-чараларды тез-тез өткөрүп турушат. Благодарна корейскому культурному центру, что они часто так проводят такие мероприятия. Казакстан менен Корея ар тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүүдө. Интеграциялык жараяндар, соода экономикалык шериктештикти бекемдеп, эки өлкөнүн тышкы саясаты ар тармактуу багыттар боюнча ишке ашырылууда. Айрыкча маданият тармагындагы байланышты бекемдөөгө өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Эки өлкөнүн тургундары үчүн маданий иш-чаралар уюштурула бермекчи. 25 жыл ичинде биздин өлкөлөрдүн арасында мыкты байланыш орноду. Айрыкча маданий байланыш өнүгүп жатат. Казакстанда Корей маданияты менен салтка сый урмат көрсөтүлөт. Өз кезегинде биз да жыл сайын ар кандай маданий иш-чараларды уюштурууга аракет кылабыз. Ушундай жагдайларда байланышыбыз мындан ары да бекемделерине чоң ишеним артабыз.